Сарайга киргенде эле туугандар көрүп атасыздар. Эки тарабында эки жака тең кааласаңыздар мына ушул жака уй бука байлап баксаңыздар дагы болот экен. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер жана Байтөк каналынын катталуучулары. Бүгүн 3 апрель 2024 жыл туугандар. Биз Ош облусунун Арашты өзгөн районунун Мырзаке айылындабыз. Мырзаке айылынан мына ушул центрден жогору карай келгенде мына ушул жерде төрт көчөгө ДК келесиздер. ДК келгенде бул жактан Курманжандатка көчөсү менен кесилишет. Эски Курманжандатка көчөсү менен. Мына ушул жерде сатылуучу жер участкасы үй менен чыгып атат. Сарай үйү менен 20 сотук жери менен чыгып атат туугандар. Буюрса чекеден маалымат беребиз. Бул жерден катар айтып кетели. Маданият үйү, базарга, мектепке, балдар бакчасына дегеле баардык жака жакын. Так центрден сатылуучу үй боюнча маалымат беребиз. Мына ушул ДК менен туп-туура 200 метрге жакын жүрөсөөр, биринчи, экинчи көчөгө солго кайрылганда эле ошол жерде сатылуучу үй боюнча чекеден маалымат беребиз. Андыктан ар бир көрүп жаткан агалар кол иретинде ушул видеого бирден лайктан басыңыздар. Чекеден көрсөтүп маалымат беребиз туугандар. Жанагы Курманжандатка көчөсү менен экинчи көчөдөн ушул жака бурулгандан кийин туп-туура бир 250 метрге жетпейт, 200 метрге деле жетпейт экен. Ошол жашыл дарбазадан бир жака карап жогору карай келесиздер. Жогору карап келгенде мына ушул үй сатууга чыгып атат туугандар. Көрүңүздөр, мына ушул үй боюнча чекеден көрсөтөбүз. Алды тарабы, бардык тарабы, төрт тарабы тең тосулган. Пескоблок менен тосулуп, мына ушул жерде артыңкы менен мал жандыкка киргенге дагы место бар экен. Андан кийин бул жагында граница мына ушул пескоблокко чейин болот экен туугандар. Анан килтеген дарбазасы менен биринчи эле кирип барабыз. Бул жерде негизинен эч ким жашабайт экен. Мына кароо жок дейт. Алып, карап, чөптөрүн оруп, тазалап чекеден эме кылсаңыздар болот. Биз катар маалымат берип кете беребиз туугандар. Жердин жалпы аянты 20 сотукка жакын, 20 сотук чапчыган жер аянты менен мына ушул үй сатууга чыгып атат туугандар. Үйдүн узуну 14 метр, туурасы 13 метр болгон үй туугандар. Андан кийин мына ушул жанында дагы времянкасы бар экен. 3 бөлмөлүү времянкасы, андан кийин кладовкасы дагы бар экен. Чекеден көрсөтө беребиз. Биринчи оң тараптагы мына ушул 3 бөлмөлүү времянкасын ичин дагы көрсөтүп кетели. Бул жакта эшик, андан кийин өзүнчө от жагып турган печкасы, бул жерде мындай айтканда ашканасы десек да болот. Анан бул жактан эле кошумча экинчи эшик менен кирип келсеңиздер, бул жагы дагы өзүнчө бир бөлмө туугандар. Мына ушундай жерден сонун болгон үй, жери кенен болгон үй сатууга чыгып атат туугандар. Мына бардыгы пол, негизинен эле бул жагында жашап, чоң үйдү дагы өзүнчө бир эме кылып койсоңуздар болот экен. Андан кийин үйдү дагы катарына маалымат берели. Үстү тинеке менен жабылган үй туугандар. Чекеден көрсөтүп маалымат берели. Бул жерден келгенде өзүнчө эшик менен тепкичтен чыгып, эшиктен кирсеңиздер, бул жагында сөрө тапчаң кылып жасап коюптур. Негизинен ремонту деле бул бир 2013 жылдары толук бүткөн дейт туугандар. Анан почти жаңы эле үй экен туугандар. 90 жылкы үйлөр эмес, 2013 жылдары бүткөн үй экен. Тапчаң кылып, анан бул жагында киргенде эле өзүнчө бөлмөлөрү ортоңку коридор, кенен коридор. Анан ар бир бөлмөгө өзүнчө эшиктер коюлган туугандар. Андан кийин бөлмөлөр боюнча катар маалымат берип кетели. Бул жака оң тарапка киргенде дагы өзүнчө бир терезелүү бөлмө, детский десек дагы болот экен. Детский ылайыктуу, жакшы бөлмө туугандар. Андан кийинки экинчи бөлмөнү дагы көрсөтөлү. Бул бөлмөдө көрүп атганыңыздардай потолоктору негизинен алып эле жашай турган үй туугандар. Кийинки залга кирсеңиздер, залдын ичи дагы аябай кенен, жол жакта эки терезеси менен туугандар. Залы дагы кенен болгон мына ушул үй туугандар. Кийинки 4-чү бөлмөгө кирсеңиздер, бул жагында дагы үйдүн алды тарабынан жол жактан дагы терезеси бар. Мына ушундай үй көрүп атасыздар туугандар. Өзүңүздөр дагы көрүп
кызыккандар сүйлөшөсүздөр, экранга номерлерин калтырып коебуз. Кийинки мына ушул бөлмөгө кирсеңиздер, бул бөлмө дагы аябай кенен. Бул жакты жатак бөлмө деп койсо дагы болот экен, ичи кенен. Жакшы салынган үй туугандар. Үйдүн ичин көрдүңүздөр. Эми биз акырын бул жакта коро жагына өтөлү туугандар. Бул жагын көрүп атасыздар, алды кенен. Бул жагын мындайынан брусчатка бастырып, стяжка кылдырып жасап, андан арка кылып алсаңыздар эле сразу алып эле жашай турган жай менен туугандар. Бул жерде мындай суу кампасы, суу сактагычы дагы бар экен. Анан бул жакта жанагы дарбаза менен ичи кенен болгон. Бул жактан кааласаңыздар чөп, малга эмне керек болсо бардыгын ташыганга мүмкүнчүлүк бар экен туугандар. Анан мына ушундай бак дарактары, өрүктөр тигилген. Анан бул жактан корого өзүнчө мына ушундай жол менен түз барастар дагы, мал караганга сарайы дагы аябай ыңгайлуу сарай болуп салыныптыр. Сарайды акыркы мындай технологиядагы салынган сарайлардан десек дагы болот. Адамга аябай шартты түзүптүр. Негизинен эле бул жака мына жерде жылкы кармасаңыздар дагы ичи кенен атайын места кылыптыр. Мындай решеткадан кылып, анан ошол дубалдын атырабына алдына акур дагы жасап коюптур туугандар. Бул жактан катар көрсөтөр эле. Бул жакта өзүнчө дааратканасы, анан тооканага дагы место бар экен. Тоок кылсаңыздар дагы болот. Бул тарабына акырын сарайга келгенде, сарайдын үстүн тинеке менен жаап, чөп жыя турган кылып, бардык местаны шартты кылынган туугандар. Сарайдын узуну 15 метр, мына ошол пескоблоктон мына ушул кырга чейин 15 метр, туурасы 9,5 метр болуп салынган сарай. Мындай камгыш менен салыныптыр. Камгыш дагы негизинен жылуулугу жылуу болот. Сарайга киргенде эле туугандар көрүп атасыздар, эки тарабында эки жака тең кааласаңыздар мына ушул жака уй, бука байлап баксаңыздар дагы болот экен. Анан мына ортолукта мал караган киши бул жагына кааласа, бул жагына малга чөп берип, суу берип караса дагы болот. Анан бул жерде өзүнчө бир атка же бийге ылайыкташтырып дагы место кылып койгон экен. Бул жагынан койканага кире турган ход бар экен. Негизинен азыр бул жагы жабык экен. Арт тарабына көрсөтөбүз. Мына үстүндө таштамайлары, шлепкаларын көрүп атасыздар. Бекем, жакшы болуп салынган үй, сарай. Негизинен эле өтө сонун жерден чыгып атат туугандар. Мырзакени жакшы билесиздер. Мырзакеликтер жакшы билет. Мырзакеде негизинен үйлөр дагы редко чыгат. Анан ушундай жерден сонун алып эле сразу мал койду кылып жашай турган шарты менен үй чыгып атат. Мына жагы койканасы, койду мына ушул жака камап, акурласаңыздар эле болду экен. Негизи койлор камалып турган экен убагында. Анан бул жагынан мындай кылып акур менен бозунунан күнгө эрте менен күн чыкканда бул жактан мындай тескери чыгып туруп, бул жерге малды байласаңыздар дагы өзүнчө сонун кылып коюптур. Бул жагына стяжка кылып, анан бул жагына чөп салып койсоңуздар, мал караганга дагы ыңгайлуу туугандар. Бардык документ тарабынан эч кандай маселеси жок. Бардык документтери таза, кызыл китеби бар туугандар. Мына ушундай сонун жерден үй чыгып атат туугандар. Мына ушул үй сарайы менен бардык шарты менен сатылып аткан үйдүн баасына келсек туугандар, жакын эле айтам дейт. Жакын айтып, срочно сатышым керек, акча керек дейт туугандар. Баасы 5,5 миллион. Кеми бар, аз маз кеми бар дейт туугандар. Андыктан байланышып дагы маалымат алсаңыздар болот туугандар. Бүгүн биз Мырзаке айылында мына ушул сатылуучу үй коросу менен көрсөтүп маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Каналга катыл өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.